Кийинки сөз мендеке. Наширбек Мойдунович, жогоруда Алмазбек Манасбекович Газпром куруп берген мектеп боюнча маселе көтөрүлдү. Бул абдан орчундуу маселе. Мен түшүндүрө кетейин. Убагында Газпром менен меморандум түзүлгөн мэриянын ортосунда. Ал мектеп курулат дагы, жана спорт өлкө боюнча курулуп жаткан спорт комплекстерине кошуп бир чоң мектеп курулат, 960 орунду. Асанбай микрорайонунда 3,5 гектар жерди мамлекет бөлүп берген. Ал мектеп курулгандан кийин муниципалитетке өтөт деп меморандумда жазылып турат. Азыр бир катар басылмаларда мэрия даярдаптыр өзүнүн токтом долбоорун, аны коомдук талкууга чыгара элек. Ошол жерде биз жеке колдонууга, жеке бир топко беребиз. Себеби дегенде ал мектепти иштетүүгө биздин кудуретибиз жетпейт, бюджетибиз дагы жетпейт деп. Ошол эле мезгилде Бишкек шаардык кеңеши карап атканда 20 миллион бөлүп берели партасына, ошол жылына канча кетет коммуникациясына дегенде ал маселе каралбай калган. Кимдир бирөөнүн кызыкчылыгы менен мындай кылмыш болбош керек да. Эгерде кийин азыр ошол муниципалитетке өтө турган мектеп, ал жерде бекер окуй турган 960 баланын ордуна азыр 20% 200 орунду мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга, аялуу катмарлуу үй бүлөлөргө деп туруп 20% эле беребиз деп ошо токтом долбоордо көрсөтүлүп атат да. Кийин ушундай болуп калса, кокустан азыр жеке колго мамлекеттин мүлкү, мамлекеттик мектеп өтүп кетсе, анда кылмыш иши сөзсүз козголот. Ошону ошол жеке топтор, жеке кызыкчылыктар азыр мэриянын башын айландырган, жана Газпромдун башын айландырган жеке топтор эске алып коюшсун. Андан сырткары Бишкекте жер жок мектеп курайлы десек, мамлекеттик. Чүй облусунда жер жок. Ошонун негизинде азыр жана коррупция менен күрөштөн түшкөн акча эсеп. Ошол иштеп жаткан мектептерге пристройка деп туруп ошол жака кетип атат. Ошондой деңгээлде премьер-министрди дагы, президентти дагы уят кылып, ушундай мындай кол ичинде чечилбеши керек. Ал 1-сентябрда ачылат мектеп, даяр. Бюджеттен акча ушул жылы каралбай калса, анда өзгөчө тартип менен каралыш керек. Жана ал жерде жөнөкөй карапайым кыргызстандыктардын балдары Асанбай районунда дагы, микрорайонунда мектеп жетишсиз. Ошол жерге балдар барып окушуш керек. Меморандумда ошентип так жазылган. Аны эми эле жеке колго өткөрүп берүү туура эмес. Андан сырткары өлкө боюнча 50дөй жакын мындай жеке мектептер бар да. Алар өздөрү жер сатып алышат, өздөрү мектеп курушат. Анан Газпром куруп койгон мектепти эле алып эле башка бирөө жеке мектепке айландырбаш керек да. Анда конкуренция эмне болот, башкалардын укугу эмне болот. Же болбосо тендер жарыяласын, бирок тендер жарыялоого дагы биз каршыбыз. Ушуну тез арада чечилиши керек. Себеби дегенде мына баары каникулга кетет, анан жең ичинен чечилип калбаш керек ушул маселе. Рахмат.